Салам баарыңыздарга! Пиндуодуо приложениясын Гуглдан скачать кыла албай жаткандар, скачать кылып алгандар, сиздерге дагы бир сонун маалымат менен бөлүшөйүн деп турам. Алгач видеого лайк басып коебуз, башка досторуңуздарга, Пиндуодуо приложениясын окуп жүргөн группаларыңызга таратып коюңуздар. Мен өзүм дагы Гуглдан ошол Пиндуодуо приложениянын акыркы версиясын скачать кылган элем, бирок эмнегедир менде жоголуп кетиптир кайрадан. Анан кайра кирип, «Скачать» кнопкасын бассам, «Угроза» деп скачать болбой койду. Ошол жазууда жазылган: «Плей защитаны Плей Маркеттен өчүр» деп. Анан аны издеп отуруп өчүрдүм. Азыр сиздерге дагы ошону үйрөтөйүн деп турам. Плей Маркетиңиздерге киресиздер. Плей Маркетке киргенден кийин поисктин жанында биздин Плей Маркеттеги Google аккаунтубуз бар, мына жерде турат. Ошол Google аккаунтту басабыз. Google аккаунтту басып киргенден кийин бул жактан «Плей защита» деген бар. «Плей защитаны» басасыздар. Сиздер Гуглдан Пиндуодуо приложениянын акыркы версиясын скачать кылып алсаңыздар деле, Плей Маркетке кирип, плей защитаны өчүрүп салыңыздар. Өчүрбөсөңүздөр, Пиндуодуо приложениясынан виза картаңызды, виза карта улай турган жери чыкпай же болбосо кайра дагы өчүп калышы мүмкүн. Эми бул жакта мына настройканын иконкасы турат, бул жакта ушуну басасыздар. Басып киргенде мына жердеги кнопкалар сиздерде жашыл болуп, оң жака карап жанып турган болот. Ушул эки кнопканы тең куду меникиндей кылып сол жака кайтарып өчүрүп коюңуздар. Ушул жер дайыма өчүк турсун.